Эл аралык футбол федерациясынын жүргүзүп жаткан иши эбегейсиз зор. Турнирлерди жана чемпионаттарды өткөрүүдөн тышкары, ФИФА тарабынан жашоону жакшы жакка өзгөртүүдө футболдун күчүн таанытып, даңазалай турган көптөгөн программалар ишке ашырылып жаткандыгына күбөбүз. Аны биз өз көзүбүз менен көрүп атабыз, жон терибиз менен сезип жүрөбүз. Эл аралык футбол федерациясынын жаш таланттарды өнүктүрүү схемасы программасы, FIFA Talent Development Scheme, бул ар бир таланттуу оюнчуга мүмкүнчүлүк берген сонун табылга экенин баса белгилеп айта кетейин. ФИФА футбол тармагына терең талдоо жүргүзүп, пилоттук программаны ишке ашыруу үчүн Кыргызстанды дагы жети өлкөнүн катарына кошкону бизди кубандырат. Кыргыз футболун өнүктүрүүгө эл аралык футбол федерациясынын көрсөткөн көмөгү үчүн мен сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Кыргыз Республикасына болгон сиздин сапарыңыз символикалуу жана биз үчүн өтө маанилүү. Сиздин Кыргызстанга келишиңиз кыргыз футболунун өнүгүүсүнө дем берет деп ишенемин. Спорт жаатындагы жетишкендиктер мамлекеттин бакубаттуулугун, биримдигин жана өнүгүүсүнүн көрсөткүчү болуп саналат. Андыктан ФИФАнын кыргыз футболун өнүктүрүү боюнча колдоосу абдан маанилүү биз үчүн. Бүгүнкү күндө эл аралык жана дүйнөлүк мелдештерде Кыргызстандын желегин бийик көтөргөн спортчуларыбыздын аркасы менен акыркы жылдары активдүү жашоо образын тандап, спорт менен машыккан жаштарыбыздын саны абдан көбөйдү. Мунун себеби катары мамлекет тарабынан спорт тармагына, анын ичинен футболго абдан чоң маани берилип, колдоо көрсөтүлүп жатканын айтсак болот. Кайсы гана жерде болбосун, футболго кызыккан балдарыбыздын жана орто жаш, орто муундагы жарандарыбыздын баардык шарттары бар. Спорт түрлөрүнүн ичинен футбол мага эң жакын, жан дүйнөмө жакын спорт болуп эсептелет. Кичинекей бала кезимден баштап бүгүнкү күнгө чейин футболду калтырбай ойноп келатамын. Футбол дүйнөсүндө болуп жаткан окуяларга абдан кызыгам. Ата мекендик футболду өнүктүрүү боюнча кандай демилге көтөрүлсө, кубануу менен кабыл алып, ар тараптан колдоого ашыгамын сразу. Кичинекей бир мисал келтире кетейин. Мини футбол боюнча Мурас турнирин жеке өзүм демилгелеп, жылына эки ирет өткөрүүнү жакшы салтка айландырып алганбыз. Ушул май айынын соңунда бул турнирдин башталарын, ага өзүм баш болуп катышаарымды айта кетейин. Буга чейин биз 40 жаштан жогорукуларды гана кызыктырып келген болсок, былтыркы жылы ушул турнирди уюштуруп атканда жаштар суранды, 40 жашка чейинкилерге дагы уюштуруп бергилечи деп. Азыр эми 40 жашка чейинкилер өзүнчө бир группа, а 40тан жогору карай өзүнчө бир группа болуп, эки группа ойной турган болду. Эл аралык футболду өзүнчө бир үй бүлө катары карай турган болсок, биз өзүбүздү ал үй бүлөнүн толук кандуу мүчөсүбүз деп эсептейбиз. Ошондуктан ФИФА бизге үй бүлөдөгү бир туугандай камкор мамиле кылат деп бекем ишенебиз. Уюм кыргыз футболунун өнүгүүсүнө көмөк көрсөтөт деп ишенебиз. Кыргызстанга болгон сапарыңыз үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз. Өлкөбүзгө болгон кыска мөөнөттүү сапарыңыз сизге жагымдуу элестерди калтырарына, андай сезимдер ажайып кооз жерибизге дагы бир ирет келсем деген эңсөөңүздү жаратарына мен терең ишенем. Thank you very much, Mr. President. Thank you for your kind words. Thank you for your warm welcome in. Урматтуу президент мырза, ыраазычылыгымды билдирем, рахмат. Чындыгында мен биринчи жолу келип атам Кыргызстанга. Абдан кооз өлкө экен. Мына эми жолду билип калдым, келип турганга аракет кылам. Биз ушул делегация менен келип аткан максатыбыз, биринчиден, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сиз кылып аткан аракеттерге дагы колдоо көрсөткөнгө даярдыгыбызды билдиребиз. Ошондуктан биз бир команда катары делегация менен келип, ушул футболдун таасири Кыргызстанга бир кандай жылдыздай болуп жалтырап, Борбордук Азиядагы боло тургандай өлкөгө аракеттерибизди да көрсөтөт элек. Эң биринчиден, ушул сиздерге жана Кыргызстандын өкмөтүнө ыраазычылыгымды билдирет элек, анткени Кыргыз Федерациясына берип аткан жардамды, көрсөтүлүп аткан жардамды, Медердин командасына да болуп аткан мамилелерди биз ыраазычылыгыбыз менен билдирип келет элек. Кыргыз футбол союзу абдан жакшы ишти алып келатышат, бирок биз дагы сурай турган биздин ниетибиз сиздердин колдоо менен Кыргызстандын элине боло турган жакшы жардамдарды берүүгө айтып кетет элек. Президент мырза, сиз ушул жаш өлкөнүн президенти болуп турасыз азыр, бирок ушул жаш өлкөгө, жаш болгонуна карабастан. Тарыхы, маданияты абдан бийик деңгээлге жетишкендиктерин баарын биз да билип турабыз. Ушул өлкөнүн арасында иш чараларды алып жүргөнгө сиз азыр ээ болуп атасыз. Биз баардыгыбыз билгендей, футбол бул бир гана спорт эмес, бул өлкөдөгү болуп аткан шарттарды, менталитетти, ой жүргүзүү, мамилелерди жана башка боло турган, өлкөнүн арасында боло турган катнаштарды белгиси болуп эсептелет. Ошондуктан биз салым кошконго, ушул тарапты, ушул жакты өнүктүрүүгө салым кошконго даярдыгыбызды билдирет элек. Азыртан айтып кетсек, ушу 10 жыл мурундагы Азия кубогунда да катышкан Кыргызстан командасы жана башка машыгууларда болгон, кошумча убакыт берилген турнирлерди да көрүп келатабыз. Ошондуктан Кыргызстандын футболу 10 жылда өнүгүп келатканын да биз байкап атабыз. Биз ошону эмне менен белгилейбиз? Анткени кыргыз футболчулар өзүнүн жигердүү жана физикалык таланты бар экен деп айтып кетет элек. Андан тышкары, ушул футболго абдан жакшы болгон аракет жана мамилеңиз бар экен деп билип атабыз. Ушул берилип, футболго жакшы мамиле көрсөтүү менен таланттарды бирлешкенде, биз ушул футбол үчүн гана эмес, Кыргызстандын эли үчүн чоң салым кыла алабыз деп ишенем. Мен айтып кетерим, ушул жерге мен болорумдун максаты кандайдыр бир өзгөрүүлөргө алып келе турган иш аракеттер. Биздин максатыбыз инвестиция кылуу болуп атат жана центр ачылат деген боло турган иш чарага да катышабыз, инаугурация боло турган жерге жана техникалык жардамды академияга, Көлдө боло турган жана Бишкекте боло турган футбол ойноочуларга шарттарды түзүүгө биз инвестиция кылганга даярдыгыбызды билдирип атабыз. Биз дагы башка долбоорлорду айтып кетет элек, мисалы, аялдар үчүн футбол, мектептердеги футбол өнүгүү платформаларда. Анткени футбол бул бир гана оюн эмес. Сиз дагы футболчу болгон соң түшүнүп атасыз го. Анткени адамды бактылуу кылыш үчүн, анын маанайын көтөрүш үчүн футболдун көп мүмкүнчүлүктөрү бар. Ошондуктан чогуу аракеттерди жумшап, ушул Кыргызстандын, биздин дагы адамдарды мындан дагы бактылуу болуп, мындан дагы футболду жакшы көрүп ойночулардан болсун деп айтат элек. To our people, this is finally the task and the function of both of us.